Кызыкчылыгы менен ал проект бузулуп, азыр башкача проект жасалды. Ол көп акча кетти. Онун бир кээ бирки адамдардын кызыкчылыгы менен ошо Шумкар мырза, ошол проект бузулуп кетти. Азыр Сиз ошондо мындай биринчи маалыматты туура жеткирген жарандарга эч кимдин кызыкчылыгы жок. Жок, Сиз эми- туура Маалыматты сиздер бирөөнүн жеткирбесем, биз кызыкчылыгын билебиз да. көрдүңүз, бирөө кызыкчылык Эми кылып мындай аткан. да, Шумкар. Жок, кармап алдыңыздарбы? Мындай да. Биз ошол жерде жашайбыз да, ака. Болбосо Жок, сиз кызыкчылык бирөөнүн кылганын көрдүңүзбү? Кызыкчылыгы болгон үчүн проект өзгөрдү да. Бир гана кызыкчылык бар, мамлекеттин кызыкчылыгы бар. Расул, сөз Азыраак компенсация төлөйлү деген кызыкчылык бар. Жок, ондо эмне үчүн биринчи проект бузулуп кетти атат? Эмне үчүн? Мен биринчи проектин көргөн жокмун. Биринчи проект ол жөн эле рейд учурунда эле. Мына ошо Генплан Токторбаев негизинде эчтеке айтчы. архитектура жөн эле көрсөтүп койгон ал жерде. Ошо Немеси бирге жок, келгенде проект жок, ызы жок. Мирлан, Эскиз жок, неме жок. Мектептин ичиге Жок, кирип бул кеткен жок, Мирлан, сенин кайтарып. видеолоруң жүрөт. Ошондо видеону сен Ошол проект эмес экен, ал жөн эле дейт мына. Жөн эле. Жөн эле рейд учурунда мындай кыл, мындай кыл дегенден кийин сөз гап дейт, мындай айтканда. Эми аны жок, мына ошол үчүн эчтеке битсе эмес. Мен айтып бере алайын эми, силер сүйлөп атканда мен угуп турдум, мейли, токтосоңор. Мирлан барды, ГИКСте барып, биринчи проект ишке ашпай калды, себеби элдин көпчүлүгү каршы болду. Анан экинчи ушул проектти чийип атабыз деп баргандан кийин, булар баргандан кийин анан нааразычылык чыгып кетти. Видеолору бар. Мына Мирландын видеосу бар. Мирлан ошол жерде айтып атат: биринчи проектке эл каршы болуп атат. Элдин кызыкчылыгын эске алып, эки тараптан бирдей кетип атат деп. Анан кийин ошондон кийин Отдел обороны чыкпайчы. Ошодон кийин анан ушундай иш Үчтөн аксакал дегенде эми. Анан кийин азыр булардын үйү азыр оценка болгон жок, эч кимдин үйлөр оценка болгон жок азыр. Төрөн ака, оценка болуш үчүн ошо биринчи метрин чыгарып алыш керекпи? Мына метрин чыгардык, эми оценка болот да. Бизчи мен 15 Оценка чыгарыш үчүн каяктан биз оценка чыгарабыз, эгер метр жаздым деп койсо? Мына кечээ кызы бүттү, эми жаздык, эми оценка кылабыз. Жок, мана. Комиссиясы керек эмес деп кол кое бер deyapti. Жок, алар комиссия керек эмес дегендерге керек эмес кылабыз, керек дегендерге беребиз. Расулжон, угуп туруң да, mayli, ana shu 15 deganlarga biz союз mezgilida manaqa bo'lgan.